Эми суроо: 1 декабрда сойкукана жабылды, эми Икрам кантет эми? Эми актуалдуу тема, бирок өзүңдү садака чаппай, Икрамды жаман кылдың да, байкуш да. Жок, бул жерде экөө тең асылды эле, анан мен эми асылып коеюн дедим да эми. Өзү. Биз ше, биз. Икрам, келчи, досум. Жолу бар экен, барып келдим. Эми жоопко өтсөк, Жалал Абад. Мен барас энем, суроо. 1 декабрда сойкукана жабылды, эми Икрам эмне кылат эми? На вызов иштеп калат. Телефон менен. Абайлайбыз. Түшүндүм. Дастан. Ассалому алейкум рахматуллахи ва баракатуху. Тилиңиз айланбай калдыбы? Жок, тилим айланып атат. Буга чейин деп аттың эле го. Астафыралла, таксырым, жума мубарек. Эми актуалдуу темалар болуп атат. Ооба, кел эми, Ну, өлкөбүздө маалымат чыкты, эми ошону суроо иретинде берип атабыз. Ооба. Эртерээк бүтөсүңөрбү, очередте биз бар элек. Туруп, ана Дастандын тили өрүлүп калды, эмне дешин билбей калды эми. Жок, ака, сиз кичине. 1 декабрь сойкукана жабылды, эми Икрам досум эмне кылат эми? Эми аны муну коюң, үчөөбүзгө эми инсап берсин эми, кудай кааласа, оңолуп. Рахмат. 1 декабрь сойкукана жабылды, эми Икрам эмне кылат? Икрамка, Дастанга келип турсаңыз болбой калабы, ака? Икрам ака, азыр айтам. Мен витке дагы карайм бирок. Рахмат. Чоң рахмат. Эмил Токтошов, бир кол чаап коюңуздар. Рахмат. Келдерин.